Ушул ыр улуу инсан Чыңгыз Айтматов атабыздын элесине арналат. Сыйкырдуу нур пайда болот жылдыздан, ак калпактуу Чыңгыз чыкты кыргыздан. Унутулгус чыгармалар жаратып, кыргыз элин бүт дүйнөгө тааныткан. Бакыт кушун алып келди кыргызга, ар бир инсан таазим этет Чыңгызга. Курч калемдүү Айтматовдун элеси дем күч берет ар бир кыргыз уул кызга. Таазим кылып баш ийүүдө бүт аалам, өзгө элдер сөз кылышса, кубанам. Окуп алып чыгармасын Чыңгыздын, толкунданып мөлт мөлт көзгө жаш алам. Кылымдарга унутпайт сени урпагың, жайлуу болсун жаткан жериң, турпагың. Келбес жакка кеттиң жүрөк жаралап, жыпары жыттуу бейиш гүлүн жыттаган. Азыр жок улуу инсан арабызда, кайгырабыз жоктугуна ызабызда. Унутпайбыз, олтурабыз дуба кылып, эскерип, куран окуп атабызга.